коргоосу болобуз десек, эл менин тагдырыма кайдыгер болбойт деген ишенимдемин. Бул адам кыргызга аттын кашкасындай таанымал жазуучу, акын жана журналист Олжобай Шакир. Коомчулукта анын камалышын азыркы бийликке карата ачуу сын айткандыгы менен байланыштырып келишет. Калемгер 2023 жылдын августунда УКМКнын кызматкерлери тарабынан кармалып камакка алынган, элди башаламандыкка чакыруу беренеси менен айыпталып абакта жаткан жазуучунун соттук териштирүүсү дээрлик 9 айдан бери жүрүп келди. 14 майдагы болгон отурумда калемгер Олжобай Шакир онлайн митинг өткөрүп, эл менен бийликтин ортосунда көпүрө болуу гана максатын көздөгөнүн билдирди. Борбор Азияда Кыргызстан демократиянын локомотиви болсун. Биз демократиялык имиджибизди кайтарып келели. Бирок кантип кайтарып келебиз? Элдик митингдерге макул, көчөдө митингдерге тыюу салдыгар. Жок дегенде онлайн митинг менен эл менен контакт кылып тургандан билгимиси коркушу керек. Мен ошол онлайн митингдин модератору болгонун кимге коркунучтуу? Мен эл менен бийликтин ортосунда диалог түзүүгө ошо онлайн митингди ойлогонмун. Ал капсынан чыккан нем эмес. Бүгүн 21-нчи кылымда онлайн митингдеги элдин нааразычылыгын укса, элдин бийликтен отчет алганын укса, бул биздин саясий деңгээл өсмөк, саясий маданиятыбыз көтөрүлмөк. Кызыгы айтылган сөздөрдөн кийин Аламүдүн райондук соту калемгерди күнөөлүү деп таап, 5 жылга эркинен ажыратты. Кыргыз Республикасынын Кылмыш жана процессуалдык кодексинин 31, 344, 346, 349, 354, 354-чү беринелерде жетекчилик алып, сот Кыргыз Республикасына тандан өкүм кылат. Эгембердиев Олжобай Шакирович Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 278-3 бөлүгүмө күнөөлүү табылып, ал боюнча 5 жылга эркинен ажыратуу жазасы белгиленсин. Жазасын жалпы тартипте абакта өтөсүн. Жогоруда сот белгилеп өткөн кылмыш жана жаза кодексинин 278-чи беренеси элди башаламандыкка чакыруу. Ал эми ошол эле беренен 3-чү бөлүгүндө бийлик өкүлдөрүнүн мыйзамдуу талаптарына жигердүү баш ийбөөгө жана массалык башаламандыктарга чакырыктар, ошого тете жарандарга зомбулук көрсөтүүгө чакырыктар деп берилген. Бийлик өкүлдөрү болсо, жазуучу жөн эле жерден кармалбаганын азаттыктагы кесиптештерибиздин суроолоруна жооп берип жатып билдирген. Биринчиден окуяны тактап алалы. Олжобай Шакирдин камалышын анын чыгармачылыгына байланыштырып суроо узатып жатасыз. Эми окуяга келе турган болсок, Олжобай Шакир чыгармачылык менен алектенип, үйүндө китеп жазып отурган жеринен камакка алынган жок да, анын кыймыл аракетин баарыбыз көрдүк. Интернет аркылуу жалган маалыматтарды таратып, элди бийликке каршы үгүттөп, өткөн жылдын 31 августунда Алатоо аянтына митингке чакырып, башаламандык уюштурайын деп аракеттерге барган. Жарандын аракетинде кылмыштын курамы болсо, анын кесиби, таланты өнөрүнө карабай мыйзам чегинде баа берилет. Андыктан Олжобай Шакирдин кылмыштуу аракеттерин анын чыгармачылыгы менен жаап жашыруу мүмкүн эмес. Биз жазуучу кантип элди башаламандыкка үндөдү экен деген кыязда видеосуна көз жүгүрттүк. Айыл-айыл, кыштак-кыштакта көчөлөргө чогулуп деле онлайн деген мүмкүнчүлүк бар бүгүн. Бул видео аркылуу чагылдырып турганыбыз жакшы, бирибизге бирибиз маалымат берип, себеби түз эфир аркылуу чыгууга ар кимдин мүмкүнчүлүгү бар. Facebook баракчасында, соц тармактарда, ошондой эле Instagram, TikTok аркылуу дагы маалымат алышып турганыбыз жетиштүү эле болот. Себеби Кыргызстан компакттуу, чакан мамлекет болгондуктан башаламандыкка жол бербөө оңой эле. Анан баягы 2020 жылдагыдай Сыймык Жапакеевке окшоган кырк чоролордун кереги жок, кыйкырык суу салгандардын. Тек гана эл агрессияга берилбей, салмактуу, эс акылдуу бир аракет менен гана бул бийликти жойпоңдоп иштей турган акыбалга алып келсек болот. Ошондо Садыр Жапаров момундай президент болот да. Сиз байкадыңызбы Олжобай Шакирдин кайрылуусунда мыйзамга баш ийбегиле, зомбулук жасагыла деген чакырыктарды? Биз андай чакырууну байкаган жокпуз. Бирок политологиялык экспертиза жасаган Азамат Жанышбек уулу жазуучу элди башаламандыкка чакырган деген бүтүмдү жарым сааттын ичинде чыгарып бергенин Олжобай Шакирдин адвокаты Ахмат Алагушев соттук отурумда билдирген. Экспертиза жүргүзүүдө эч кандай илимий булактарга же методологияга таянган эместигин кошумчалаган. Азамат Жанышбек уулу эксперттердин реестринде да турбайт. Азамат мырза өзү да тастыктаган жайы бар. Болгону жетекчиси айтканды гана аткарат. Юстиция тарабынан жүргүзүлгөн реестрде эксперт катары барсызбы? Жок. А эмнеге сиз андай өзүңүздү эксперт деп тааныйсыз? Жана айтып өткөндөй мустап негизинде илимий кызматтарыбыздын стандарттык билдектине политология экспертине киргизиле. Биздин процедура биринчи улут тилиндер академиясынын президентинин атына алып келет.
Бул юстиция министрлигинен тастыктама, эксперттин реестрине кирбей Жанышбек уулу азамат деп бизге тастыктама берип атат. Мен ошону эмне үчүн как эксперт бул жерде неме болуп атат деп ошол эмненин негизинде бул эксперт деп неме болот. Кылмыш жазык процессуалдык кодексинин негизинде тергөөчү, если вне экспертной деятельности боло турган болсо, вне экспертной организации экспертти жалдап аткан болсо, анда ошонун эксперттигин аныкташ керек. Минюсттагы эксперттердин реестрине катталбаган, тагыраагы жөнөкөй гана илимий кызматкердин экспертизасынын корутундусу жазуучу Олжобай Шакирди кылмышкерге айлантып, эркиндигинен ажыратууга себеп болуп берди десек болчудай. Мындай жасалма эксперттин айынан дагы канча адам абакка кетет болду экен.